Стоянка кылып, өздөрү уюштурса болот, кичине акча чыгарып, эми өздөрүнүн эшигинин алдыда. Мына кара, мына карачы. Жаныбек. Карачы. Мына канал. Мына канал. Салтанат Абдаевна. Мына суунун үстү. Карасаңыз, мына тоок гана, кой гана кандай болуп, уят эмеспи? Ушундай карап койбойсуңарбы? Как раз ушу сиздин сфера болчу. Ушу 10 гектар жетпей, ошо каналдын үстүнө койкана курабы дейм да. Кур, бурчка куруп кой. Документтерин алып келгиле, текшерели. Неме? Кантип силер барып айтасыңар, водоохранный зона сактагыла деп? Өзүңүз суунун боюна куруп алыпсыз. Ой, ой, мына суу. Мына көрдүңүзбү, мына полный ачыш керек мына. Эти створго чейин. Кайран, кайран гана окшой. Кара, кандай суулар бекитип салыпсыңар. Так, срочно ачасыңар, түшүндүңүзбү? Срочно ачып, бул жагын 10 метр. Арктын башын тээ жакы ачып туруп, аркы бетин мына 10 метр жыласыңар ар жака. Макулбу? Жок, көнбөй атпайбы? Карасаң, мына кара, бүт мына көмүр сыртка чыгып атат. Бар экен труба. Ачыш керек экен да. Мына коюлуп калып, аччы, Мурат. Эме, аччы. Бар экен труба, турбайбы? Ачышыңар керек экен муну. Муну обязательно мэрия келип ачыш керек. Өзүңөр эле бир лопатканы ачып койсоңор болот да. Могуну тазалап койгула. Кара, могул сет өзүңөр тазаласаңар болот мынаны. Эмне үчүн тазалабайсыңар? Ушул лотоктор кичинекей болуп калып, чоңураак суу кирип атат да. Анан канализация. Ажеке, арык тазалаш керек да. Сен аксакал экенсиң. Акырын намаз окуп алып, сооп болот. Мына жака да даярданганча эртең менен таспени кармап алып, лопатканы кармап алып, соопчулук кылып кое бериң. Мынаны өздөрү бул жерде жок эле. Кийин оңдоп бергиле дегенде, кайра оңдоп берген. Азыр эми кайра жарым стоянка деп атышат, билбейм. Эми стоянка кылып, өздөрү уюштурса болот, кичине акча чыгарып, эми өздөрүнүн эшигинин алдыда. Кичине карап койсо болот. Жок, мыйзам не запрещает. Жок, Все, эч жасагыла анда. Жасай бергиле. Анда жашоочулардын баардыгы менен бир жыйын өткөрүп, эме кылайын, макулдашайлы. Ооба, сизби? Ооба. Все, пожалуйста, жасагыла. Сиз айткандай, каршы. Каршы чыгышат бул Ооба, жерде. жасагыла. Жарым каршы, жарым. Сен ушул жерде жашайсыңбы? Канализация. Наркы. Канализация. Ар бир 15 күндөн ушу тазалап турабыз. Эмнеге? Толуп кала берет ошо. Анын аркадан келген, аркадагы моторный турба түшүп кеткен. Так, Талант. Бир сыйра карап койгула. Макул, жазып ал да, бир сыйра карап, текшерип койгула. Все, давайте, жигиттер, жакшы. Вообще уят жок экен мына. Уят дегенден жок экен. Ушунча сууну тосуп алыптыр да, эй. А? Жок, ушунча сууну мыяк келип кысып салыптыр э мынанысынчы. Уурбуй соно. Так. Так. Анда бүгүн бүтүрүп, түшүндүңүзбү? Алып, кыйып, мына краскалап, наркы жагынан краскалап, мынаны дагы койчу, зым кыйтып койчу, пожалуйста. Аччы мынаны. Аччы сууну. Ай. Мына суунун үстүндө туруп атабы здание? Я. Мына жерге келдик го, жана ар жагынан түштүк го, ар жагынан түштүк го сиз. А, Эскертүү берди. Не, болду. Ооба. Мына суу дальше. Мына. Так, могу да алынат, э? Бул жагы. Бул кимдики? Сиз жиби болсо деле эметкиле, алгыла. Конечно, кара. Ай, караң бу. Ооба, тосуп салган да. Ооба да. Полный могул жактарын аласыңар, түшүндүңүзбү? Так, Замир. Мына жибини өзүңүз келип айтыңыз, түшүндүңүзбү мынага? Жиби, тоже 10 метр. Мына срочно тазалашыңыз керек. Карама, тосуп ачасыңар. Ачып тастайбыз. Эки жагын тең ачып. Ооба. Все, көрдүңөр, э, мынаны наркыдан баштап почти мына жерге чейин. Здание кетет экен. Ооба, пош мына чейин жылат да мына. Ооба. Мынага чейин аласыңар, түшүндүңөрбү? Полный алып, бияка жылдыргыла. Ошондо суунун наркы бурчу да ушулар менен ушул жака кетет го дейм, а? Так, жол бар экен, а? Так, суу каяка кетти? А? Каналды айтам. Назад кеттиби? Все, болду. Все, значит, ошону безе кылат экенсиз, түшүндүңүзбү? Полный бар. Жок, мына автомойка үстүндө турат го, эмне үчүн муну көрсөтпөй атасыз? А, водоохрана зонада турат го мынау. Сизге караштуубу? А, сизге караштуубу? Ажым, тууганым. А, Мындайдан мына жака чыгат. А, все, болду. Азыр келген могул жерге келдик го, мына. Мунун ачык жерди ачабыз деген жер могул жер. Ооба. Могул жакта 10 эми метр ачабыз. ар жака, 10 метр ар жака чыгат. Түшүндүңүзбү? Даурек Башевич. Түшүндүңүз да, 10 метр ар жака, 10 метр бери жака чыгат. Так, мынаны каналдын бетин ачабыз. Ооба, бетин ачып. Ооба. Каналдын бетин ачып, мыналардын баарын алгыла. Мыналардын баарын алгыла да, каналдын бетин ачып койгула. Сонун кылып ачып, эки жагын перила кылып коебуз. Сасып кетиптир өзү. Сасып кетиптир, карачы мынаны. Кара, мына аччы. Мына кара. Мына кара, мына карачы. Жаныбек. Карачы. Эме ким? Аманова, карасаңыз. А. Бияк полный антисанитария, кара. Даруза чирип кетти, кара. Алчы дарузды. Жок, чирип кетти бул, кара. Бере кал. Ана. А, нормальный экен, а. Уфу, бияк өзү негизи автомойканын кереги жок экен, эсинечи. А, Нариманды ачтым эле го. Ай, Ошол жака кетип ошол. Мына суу, карачы. Все, болду. Значит, мына суунун бетин ачасыз, түшүндүңүз, да? Суунун бетин ачасыз дагы, могу жаптыргыла. Жаптырып туруп, суунун бетин ачкыла. Мына жагын 10 метр наракта. Ооба. Ооба, ошондой кылгыла. Бул тооккана, эмне бул? А? Вай, таң көрүү, каптаркана го бул. А? Койкана экен, карачы. А. Буну ачкыла, түшүндүңүзбү мына? Ана, ана, койкананы ачыңчы. А, мынакей. Так, могу суунун үстүбү? Я. Охо, мынакей, карачы. Жок, канал каяктан кетти? Те, же, а? Мына кетти, шеф, мына. Жа, канал мына. Жок, шеф, мына да кетти. А, канал ушунун асты экен. Астында кетти. Мына карачы. Ай, атаң көрө. Ач. Мынакей. Мына канал. Мына канал. Мына каналдын үстү. Охо. Мына каналдын үстү, ажеке. Ушу эми кандай туура болот экен? Болобу, туурабы? Жумамедин. Мына каналдын үстү болобу ушул? Уят эмеспи? Как это так? Э? Мусулман. Айылда да мындай. А? Айыл болуп кетиптир. Салтанат Абдаевна. Мына суунун үстү. Карасаңыз, мына тоок гана, коюк гана. Кандай болуп, уят эмеспи? Ушундай карап койбойсуңарбы? Как раз ушу сиздин сфера болчу. Жаныбек Токоевич, ушуну неужели карабайсыз? Я. 10 гектардан ашык жер бар. Я. 10 гектардан ашык жер бар, жетпей тур да ошол. А, ошону айтам да. Жаныбек Баевич, ушуну карап койбойсуңар, уят эмеспи? Как это так, э? Карачы сууну. Алды эле, кара, суу тосулуп калыптыр уже, кара. Буу иштеп тур вообще. Сууну буу салды уже, көрдүңүзбү? Э, ушунча жер жетпейби дейм да ушуларга, э. Полный жаба эле салабыз, шеф. Ачабыз бул жерди. Вообще кошуп берели. Как это да, уялбайбы дейм да, как это, уят деген жокпу дейм да. Управление работы. Ушунча жер жетпейби дейм да ушуларга. Кара, ушунча жер жатат, кара, бесхозный болуп, э. Нар жагына кыла бербейби, тооккананы, малкананы кыла бербейби. Азамат ичинде экен азыр. Сиз кимсиз? Мен квартальный комитетте. Караңыз, полный антисанитария, карачы. Так, могу бетин полный ачтырасыңар. Ачтырасыңар. Водоохранный зона 10 метр мына жакта болуш керек. Түшүндүңөрбү? Иштегиле. Эки мына жагын ачкыла. Кара, полный антисанитария, карачы, уят эмеспи, кара. Штраф салыш керек да, Салтанат Алдыбаевна. Мынаны айтайын. Мына бул жакта, бул жакта ачыш керек. Көрдүңүзбү мына? 10 метр водоохранный зона, баарын ачыш керек. Мынау каналдын үстүндө экен, э? Каганатпы? Ооба. Мына үстүндө. Все, мынаны дагы эметкиле, түшүндүңөрбү? Мына жерди ачкыла, Жаныбек Токоевич. Жаныбек Башевич. Мынаны арктын үстүн ачкыла. Мынаны жапкыла, түшүндүңөрбү? Ооба. Муну бузат экенбиз. Так, мына каналдын үстүндө экен, э бул? Бузат экенбиз. Ооба, полный бузгула, ооба. Азыр мына суу мынанын эмесинде турабы? Мына суу да, э? Все. Бул жагында туш экен, э? Так, могу суунун үстүндө турат. Ушунча жер жетпей атабы дейм да жанагы кишиге. Я. Ооба. Бөлүнүп кетти. А материал Инвентаризация кылыш керек чоң жер. Ооба. 10 гектар чыгабы? Андан көп. Андан да көппү? Ушу 10 гектар жетпей ошо каналдын үстүнө койкона курабы дейм да. Кур, мына бурчка куруп кой. Документтерин алып келгиле, текшерели. Неме? Архитектор, кадастр. Хорошо? Көрөлүчү. Так, могу алынат, туурабы? Так, могу жерден ачабыз. Арыктычы. Арыктын бети мондай ачылып келет. Эме, Жаныбек Токоевич. Жаныбек Баевич, түшүндүңүзбү? Мынандай арыкты бетин ачып келесиңер дагы. Так, мына заправкага бир мост калтырып коелу, бир көпүрө. Дальше тазалайбыз. Жок, могу жерде каерде канал? Я. Я. А, бул жерде канал жокпу? Кана, көрөлүчү. Жактан бир төрт. А могу заправканын астында жокпу эме? Жок, ал жерден бул жака. Жок, бак баштаган ачабыз. Топурактан баштабыз. Ооба. Ай. А, мына суу, э? Все, мында 10 метр водоохранный зона. 10 метр бул жака жылат, так. Ошондо наркы мойкадан чыгып туруп кичине бул Бурулуп келет бул жака. А. Бул жака сразу бурулат. Ооба. Өзүнө. Кайран суу, а? Малардын баарын аласыңар, эме? Зеленстрой. Мону аласың. Мына бакты аласың, түшүндүңбү? Бакта тазалайсың. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Бала чакадан чыкпай кыйналбай атасызбы? Мен шаардын мэри болом, Токторбаев. Болду. Мынабу водоохранный зона боюнча рейд жүрүп атат, текшерип. Мынабу суунун боюнда экенсиңер, жээгинде. Жетекчиңер айтып койсоңуз, сиз кароолчусуз да. Мына каналдын боюнан 10 метр бошотуп коюңуздар. Макулбу? Айтып коюңуз. Демек. Көрүп койсок болобу, уруксат бересизби? Кайран суу, карачы. Кайран суу, карачы. А. Нар жагында жылда түштүңбү? Нар 10 метр. Карачы. Кайран гана суу. Мына суу, а? Жанагы жери могу жер? Ооба, могу нар жагы кадамдайчы эме, ким 10 метр каяка барат экен? Все, ошол жерге чейин. Полный, Замирбек Баевич. Водоохранный зонаны бошотуп койсун, түшүндүңүзбү? Главное. Өздөрү суунун боюнда турабы? Куштар башташат. Ооба. Аба, өзүңөр суу неметесиңер да, водоохранный зона жок го. Кантип силер барып айтасыңар, водоохранный зона сактагыла деп? Өзүңүз суудун боюна куруп алыпсыз. Жеңишбек Шерматович, азыркы саясатты Жок, колдойбуз. жок, Буз десеңиздер, бузабыз. Бузгула, пожалуйста. Биз бул жерден башка жерге эгер неме болсо, жылабыз Ооба, да. бузгула, пожалуйста. Элдин катарында. Ооба, бузгула, бузгула. Мону дагы бузгула. Так, каяка кетти суу дальше? Ачабыз бетин, түшүндүңүзбү? Так. Мына суунун үстүндөбү? Могул полностью бузулуп азыр. Полный бузулат. Замирбек Башевич, мына суунун үстүндө экен. Да. Кана суу, мына суу. Все, видите, мынакей. Мына суу. Ой, ой, мына суу. Мына көрдүңүзбү, мына полный ачыш керек мына. Эти створго чейин. Ооба. Мына до конца жака чейин мына жана баарын бузуп алыш керек мына. Получается, могулар бар. Я. Булар баары суунун үстүндө турабы? Я. Бул чекеси мына суунун үстүндө. Уят деген жок экен да. Кара. Уже кысып салыптыр да. Я. Оңор эмес, баягы келе аткан суу жерге кичинекей болуп калды, кысып. Булар чоңойтобуз экен, а? Чоңойтсо, баягы болуп агат да кенен. Суунун үстүндө турабы? Канал. О, Бул мурун кафе эле. бул вообще суунун үстүндө экен да булар, а? Я. Нарагы 10 метр болгондо, биягы 10 метр жок болот да. Ооба, все. Эмес эле. Мунун заборунда, жигиттердин заборунан жылдыра жаткан жогунго. Ооба. Мына. Монда полный жылдырасыңар мына жака. Түшүндүңбү, архитектор? Мына жака жылдырасыңар. Түшүндүрүп. Ооба. Азыр барып эле базар. Булар кургап кетип турган, азамат. Кургап кетип турган булар бактар. Кандай кылабыз? Бир жума болду эле, отпускка чыкты эле мастер, ошого. Бүгүн өзүм карап. Кара, кургап бир жума эмес, бул бир ай болуптур, кара. Өзүң коюп отур, түшүндүңбү? Өзүң кой. Мына жылат да бир жака, туурабы? Так, могуларчы? 10 метр жылдырасыз, э, булар дагы? Ооба. Ооба. Так, мына дарака жылдырасыңар, Замирбек Башевич. Ай, все. Полный мына могу тосуп, Все, полный. заезд кылып алышкан. Ой, бай, бай, бай. Канал, суу канал. Мынабы? Вай, атаң көрүн. Хайран, хайран гана окшой. Кара, кандай суулар бекитип салыпсыңар. Так, срочно ачасыңар, түшүндүңүзбү? Срочно ачып, бул жагын 10 метр. Олардын баарын предупреждение бергиле. Так, суу кана? Кетип атат ушу менен. Я. Кетип атат ушу менен. Мына суу асты, а? Астында суу. Үйлүү кылып атат. Ушу менен кетип. Арчаларын түйүп алып. Мына суу, а? Ой, атаң көр, карачы. Күн көргүсү келип атат. А, Күн көргүсү келип атат. Ай, суу, ай. Ооба. Жок, бул өзү биздин муниципалитеттин жери, булчу. Озеленение жери сатылып кеткен да. Ооба, тем более, да, охранная зона, высоковольтная линия, водоохранная зона. Ажеке, сиз бээси? Салам алейкум, кандайсыз? Сиз жакшы, кулашка тынчпы? Атыңыз ким? Элдияр. Элдияр. Мен шаардын мэри болом, Токторбаев. Тааныйсыз да? Так, жакшы. Ажеке, мына жерде бизде чоң канал өткөн. Могул жерде канал өткөн. Ушу каналдын бетин ачып койгула. Түшүндүңүз да? Ачып коюңуздар. Каналдан ары жака 10 метр тазалап коюңуздар. Бүгүн мынакей архитектура комиссия келип, бүт баарын коюп берет, пожалуйста. Бүгүндөн кеч калбай, тезирээк бүтүрүп бергиле, макулбу? Я 10 метр болсо, анда башка жака көчүшөт. Түшүндүңүз, а? Давайте. Башы, анан мына аягы могу миди маркет турат го, ошонун бурчу менен өтүптүр. Все, болду, ачкыла сууну, болду, сууну ачкыла. Булар жок. Сууну ачып, мына жака 10 метр. Муну гидрант кечээ эскертүү берип кетти. Местасын даярдап коюптур. Генераторду эми аласыңар дедим. Ооба, бул жерде жетекчи балдар да бар экен, бирөө жарым. Кандай, уулум, жакшыбы? Иштер жакшыбы? Жашоо жакшыбы? Кандай, иштер жакшыбы, уулум? Мынаны арыктын бетин ачасыңар, арыктын башын тетиги чейин ачып туруп, арыктын бетин мына 10 метр жыласыңар ар жака, макулбу? Могу эмне болгон ишкана? Я все, ооба. Бул эмне экен ишкана? А, сто вас. Ишкана жөн эле бош эле турат. Все, 10 метр бул жака. Так, карачы, вообще жок кылып коюшуптур, а? Мурун ачык эле болгон. А, все, ачкыла. Кандай канал? А? А. О, жетекчилер жок бекен балдардан? А. А, мына канал. Ой, атаң көрү. Мына карачы каналды. Все, бетин ачасыңар, түшүндүңөрбү? Хоп, бетин ачып, мына жака чыгасыңар. Эме, Максат, биздин жерби? А. Аренда? А? Арендада. Все, чыгаргыла булардын баарын, чыгаргыла. Чыгаргыла дагы эметкиле. Могу нар жагында жылдыш керек экен, а? Эме, Токо, Замирбек Баевич, могу нар жагындагы. Менен баарын чыгар, бошотсун, түшүндүңбү? Чыгарабыз. А? Келишимдери жокко. О, жок, под сага эмеге чыгарабыз дагы, бир сквер кылып коебуз, жок, кереги жок, зачем? Мусоркана экен. Я. Ооба да, ушуга чыгып атат да, ушу баардыгы чыгып атат да. Мынау жана эми көмүр төккөндөр да. Карасаң мына. Карачы, полный бардак да, карачы мына. Ушунду өлтүрүп атат да. Чыгарыш керек. Жок, көнбөй атпайбы? Карасаң мына, кара, бүт мынау көмүр сыртка чыгып атат. Карачы, качан каяка көчүрөбүз эми буларды? Карачы, бүт мына көчөгө чыгып атат да. Так, муну до конца карайсыңар, архитектор. Түшүндүңөр, а? Мына жагы басканбыз биз, мына жагына чейин.